Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге Жалал Абад облусуна караштуу Базар Коргон шаарынан сиздерге сатыла турчу жер тилкесин көргөзмөкчүбүз. Муну азанды бүтүрүп албасак, ака, дагы болбойт. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, бүгүн биз Жалал Абад облусуна караштуу Базар Коргон шаарындабыз, туугандар. Дал ушул шаардан сиздерге сатыла турчу жер тилкесин көргөзмөкчүбүз. Андыктан биз менен бирге болуп, видеонун башында дал ушундай бекер лайкты аябай басыңыздар жана каналга каттала электер катталып, ой пикириңиздерди, каалоо тилектериңиздерди жазып турсаңыздар, биз сиздердин комментарийиңиздерди окуп турабыз буюрса. Мен сиздерге даректи, ориентирди айтып өтөйүн. Мына ушул көрүп жаткан трасса жолу, бул Ош Бишкек трасса жолу. Трасса жолу менен келатканда, мына ушул Жалал Абадтан келатканда оң канатыңыздарда болуп калат, ал эми Бишкектен келатканда сол канатыңыздарда болуп калат, туугандар. Ориентир МП заправкасы. МП заправкасынын жанынан бул жака көздөп жүрөбүз. МП заправканын арт жагында мал базар бар. Андан дальше өткөндө Чубак Жалилов атындагы мечит бар. Андан бир аз өтөбүз. Биз менен бир болуңуздар, кеттик. Туугандар, мына көрүп жаткан мечит Алым Чубак Ажы Жалилов атындагы коюлган мечит, туугандар. Мына ушул көчө Алым Чубак Ажы Жалилов атындагы көчө, туугандар. Мына ушул көчө менен бир аз өтүп жүрөбүз. Туугандар, биз жер тилкеге жетип келдик. Мына ушул экранда турган жер тилке 6 сотуктан 12 сотук чыгат. Бош жаткан жердин баардыгы биригип 12 сотук чыгат, туугандар. Жаккан болсо экранга номер калтырабыз, сөзсүз түрдө байланыш кылсаңыздар болот, туугандар. Бул жерде жол десеңиздер жолу жакшы, Wi-Fi келген, ток келген, свет бар, жогу бар, туугандар. Ал эми балдарыңыздарды мектепке жөнөтөм десеңиздер, мектеби аябагандай жакын. Садикке балдарыңыздарды жөнөтөм десеңиздер, садиги дагы аябагандай жакын. Балдарыңыздарга сонун мүмкүнчүлүк түзүлүп жатат. Андыктан мына ушул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Жаккан болсо экрандагы номерге байланыш кылсаңыздар болот. Баса айта кетчү нерсе, биздин каналдын өсүшү буюрса 1 071 000 болду. Куттуктап комментарий жазып коюңуздар, туугандар. Биздин канал жарнама боюнча кызматташууга даяр. Сиздер мал мүлкүңүздөрдү жарнама кыласыздарбы, жер участогуңуздарды жарнама кыласыздарбы, же унааңыздарды сатыкка коюп реклама кыласыздарбы? Айтор жарнаманын түрүн биздин YouTube канал алууга даяр. Андыктан байланыш кылыңыздар. Экранга биринчи KG деп номерибизди калтырабыз. Байланыш кылып, биз менен кызматташсаңыздар болот. Биз сиздердин кызматыңыздардабыз, туугандар. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Видеого лайк басып, жакшы комментарийлерди жазып, колдоп коюуну унутпаңыздар. Жаш блогерлерди колдойлу, кеттик. Туугандар, участокты так туура дана айта кетейин. 6 сотуктан 12 сотук деп айтып өткөнмүн. Мына ушул арыкчадан бул жагы бир участок, бул жагы өзүнчө бир участок. Мына ушул арыкчадан ошол шагылдын нар жагы бетонго чейин жетет, туугандар. Бул жагы наркы столпага чейин, туугандар. Ал эми экинчи участогубуз мына ушул бетондун наркы бурчундагы бурчка чейин, туугандар. Көрүп алсаңыздар болот. Келиңиздер, барыңыздар, көрүңүздөр, жаккан болсо мына ушул чамдап жер тилкени алып калганга шашылыңыздар, туугандар. Экранга номер калтырабыз. Баса видеого лайк басып, каналга каттала электер болсо катталып өтсөңүздөр биз үчүн аябагандай кубанычтуу болот. Анан биздин канал, туугандар, жарнама боюнча кызматташууга даяр. Мал мүлкүңүздөрдү, жер участок, деги эле коючу унааңыздарды реклама кыласыздарбы? Биздин YouTube каналга кайрылсаңыздар, биздин канал сиздер үчүн жарнама боюнча кызматташууга даяр, туугандар.